Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайырдан эле базар жоқ каналы. Бүгін 25 сентябрь 2023 жыл. Мен Соқұлықта жүрем туғандар. Ошол Соқұлықтан түштүк қарай жүргөндө катардагы биринчи айыл дача топограф дачасынан бир сатылуучу үй бар экен. Ошол үй жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Ал жака баруу жолун сиздерге биринчи болуп түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Фрунзе көчөсү жана Индустриальный көчөсүнүн кесилишинде турам. Ошол жерден сиздер Индустриальный көчө менен түштүктү карай бара бересиздер. Поездон өткөнүңүздөрдөн кийин сол тарапка карай барсаңыздар, катарда биринчи айыл, бүгүнкү чыгышта сатылуучу үй жайгашкан айыл. Анан бул жерден түз Бишкекке карай жүргөн маршрутка бар. Соқулуктан туугандар топографка чейин берет маршрутка жана таксилер бар экен. Эми барып калган маалыматты үйгө жетип берейин. Ориентирди бул жерде могу чиркөөгө же болбосо оң тараптагы мектепке алсаңыздар болот. Асфальт жол менен келип туугандар, сол тарапты карай келсеңиздер, мондай чыгышты карай көздөй кеткен көчө бар. Ушул топограф дачасы окат. Киресиздер, могу кызыл крыша туугандар, бүгүнкү чыгышта сатылуучу үй. Өтүп кетсеңиздер, бул жерде 1-май айылы болуп калат туугандар. 1-май айылга жетпей үйүбүз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү бүгүнкү чыгышта сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Мына бул үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү. Жана айткандай, жанакы Соқулуктан келген центральный жолдон сол тарапты мына көчө менен келесиздер. Бул жерде трансформаторда бир аз эле түштүк карай жүрсөңүздөр, мондай кызыл шифр мондай таамды көрө аласыздар туугандар. Тегеренте пескоблок менен забор кылынган. Жанында Адинай деген дүкөн бар. Ушул дүкөнгөндү издеп калсаңыздар, Адинай дүкөнү каякта деп сурасаңыздар, жолдогулардан сиздерге ушул үйдүн жанындагы дүкөндү көргөзүп берет. Так, көчө тараптан мына бийик пескоблоктон болгон забор, фундаменттери деле бийик экен. Жалпысынан жердин аянты 4 соток кызыл китеби бар туугандар. Алсаңыздар сразу эле өткөрүп беримди. Жана ошондой эле бул 4 соток жерден сырткары жолдун бул тарабыны ар бир киши могу үйдүн ээлери өзүнүн туш тарабыны колдонгонго болот. Терек, дарак экип же болбосо жеңил конструкция менен зымтор менен тосуп, навес кылып, мал сарай кылып койсоңуздар деле болот туугандар. Жеңил конструкция менен. Так, андан ары бул жер дарбазанын жайы жана эң эле түштүк чек ара мынакей бул забор бүткөн жерге чейин болгон. Негизинен бул забор эмес, 18ге бир 5дей болгон чоң швейцек үчүн салынып аткан помещение экен. Пескоблоктон болгон. Анын азыр коросуна кирип да толугураак маалыматын берем. Мына бул түштүк чек арасы. Анан балдарыңыздар мектепке мынакей туугандар, могу чоң скаттарынын ары жагында эле жөө барып келген аралыкта мектеп бар туугандар. Ошол жерге балдар мындай жол менен жөө барып келишет экен. Садик, мектеп ошол жерде. Бул чоң жолдон такси, маршруткалар түз Соқулук центрине барышат. Анан видео башында айткандай, мал базар, жаңы түшүп жаткан мал базар деле бул 5 мүнөт эле аралыкта жайгашкан. Андан ары мынакей бул үйүбүздүн короосу. Киргенде эле мынакей мондай бош жер. Көре машина койсоңуз улгудай жери. Анан оң тарапта жанакы айткан жаңы салынып аткан мондай помещение. Негизи боюнча үй ээси өзү мынакей пескоблоктору уже сатып алынган баары, үйдө тарабын жапкан жыгачтары, шифрлары баары даяр. Ошол 2 этаж швейный цехке расчет алып салынып аткан учуру. Бул жакта узун турасы 11ге 9 болгон үйүбүз. Негизи боюнча мансардка расчет алынган. Азыр биринчи этажы толук түрдө бүткөн. Ал ички тарабында көргөзөм, стенасы кирпич туугандар. Үйдүн мынакей көчө тараптагы заборго чейин болгон аралыкта деле монча бош жери бар экен. Дагы хозпостройка саласыздарбы, же навес кыласыздарбы, жер жемшиги коесуздарбы, ушундай бош жери бар туугандар. Анан ал чоң үйдүн фундаменти менен кошо могу жердин деле фундаменти бирге куюлган экен, бирок ал жагын бүтүргөн, а могу жагын туугандар дагы бүтүрүп бир бөлмө кылсаңыздар деле болот. Дагы эмне маалыматы? Мынакей үйүбүздүн түштүк тарабынан көрүнүшү жана чыгыш тарапта кошуна менен болгон аралыкта дагы ушунча бир 2,5 метрдей аралык бар экен. Так. Документтер боюнча кызыл китеп бар. Анан дагы бир маалымат айта кетейин. Бул топографта 7 региондон тең жашагандар бар. Бардык эле региондордон жашагандар бар. Нарын, Баткен, Ош жана башка. Эми кирип үйдүн ички тарабын сиздерге бир көргөзөйүн. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы туугандар. Батыш тарабынан пластик терезе. Оң тарапка карай жүрсөк, туугандар, мынакей бул жерде
кухня жана тамактануучу бөлмө ушундай кенен бөлмө экен, чоң. Төрүндө раковина отургузуу чыгарылыптыр. Көрүп турсаңыздар ремонт, батыш тараптан пластик терезелер жана потолоктор туугандар мынакей азыркы учурда натяжной потолокчу гипсокартонго даярдалып аткан учуру. Бул тамактануучу бөлмө жана кухнясы. Андан ары киргенде эле оң тарапта бир бөлмө, мынакей. Чыгыш тараптан терезе. Көрүп турсаңыздар ремонт. Анан жана айткандай дагы өйдө жагы мансардка расчетталынган. Өйдө жана дагы бир 2 бөлмөгө расчетталган экен үй ээси. Бул жакта мынакей үйдүн эң эле акыркы бөлмөсү мындай дагы бир бөлмө жайгашкан. Көрүп турсаңыздар ремонт. Негизинен бийик, жакшы салыныптыр үй туугандар. Стенасы толук түрдө кирпич. Анан о электропроводдор деле өзү электрикмин дейт. Ошол электриктердин тилинде айтты үй ээси, короче. Өтө жакшы кылып салыптыр. Өтө жакшы кылып ошол электропроводдордо тартылган, келсеңиздер үй ээси да силерге толугураак түрдө түшүндүрүп берет. Эми короосунан чыгып да калган маалыматтарды силерге бир чекеден берейин. Мен кайра сатылуучунун короосундамын туугандар. Андан ары негизинен бул помещение сиздер келгенче туугандар толук түрдө бүтүп калышы деле мүмкүн, себеп дегенде азыркы учурда үй ээси уже бул жерде курулушун улантып аткан учуру. Андан ары негизинен тоого жакын абасы таза жерлердин бири экен. Так. Мал менен электен десеңиздер, мал менен электен деген дагы шарт бар. И плюс мал базар, жаңы түшүп жаткан мал базар дагы жакын. Бул үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Айта кетчү нерсе 3 септик туугандар. Ажатканын өзүнүн бир септиги, дагы бир экинчи септик, жана бул жакта кухнянын суусу түшкөн 3-чү септик. Көчөсүнө тең ылдыйтарына чоң кальцодон ишталган. Бул үйүбүздүн түндүк тарабынан көрүшү. Бул жакта эле дагы мындай бош жери кошуна болгон ортолукта котел коесуздарбы, да склад салып коесуздарбы, эч кылса мындай бош жери бар. Так, бул үйдүн баасы $30,000 сурап атыптыр үй ээлери. Анан дагы сүйлөшүүгө болот. Ээсинин номери экранда ээсител деп жазылып турат туугандар. Сону окуп сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүүлөр болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсинде чоң жардам берген болосуздар туугандар. Мынакей абасы таза, тоого жакын, жакшы жерлердин бири.